жолугушууда президент жылдын башында коюлган региондорду каржылоо боюнча маселелер кандай иш чаралар болуп өткөн тууралуу суроолорду койду. Ошол боюнча биз жыйынтыгы биздин ишибиздин жыйынтыгы тууралуу маалымат бердик. Жылдын башынан баштап региондорду өнүктүрүү боюнча биздин банкта 8% көтөрүлдү. Эми мурун негизинен Бишкек менен Ош эле шаарына каржылоо кетип бара жатса, эми азыркы кезде бүт региондордо, областтарда ишкерлерге насыялардын берилишин биз талап кылып жатабыз. Себеби дегенде бул алыскы райондордон баштап борбордук шаарларга чейин ишкерлерди колдоо тарабынан биздин банк тараптан ар кандай проекттер иштелип чыгууда. Мисалы үчүн айтып кетсем, айыл чарба каржылоо жети долбоорунан сырткары айыл чарба каржылоо долбоорунда 1,5 миллиард сом каралган болсо, андан сырткары биз өнүгүү, келишим, пайдалуу деген кредиттик продукттарды иштеп чыгып, азыр биздин ишкерлерге тартуулап жатабыз. Бул тууралуу дагы маалыматты бердик. Мындан сырткары алыскы аймактарда, алыскы айылдарда дагы күрөөсүз кредиттерди берип жатабыз. Бул жөнүндө дагы маалыматты бердим. Негизинен президент тарабынан коюлган маселелерде региондорду колдоп, ошол жерде жумушчу орундар пайда болсун, мигранттардын саны азайып, ошол чет өлкөдө иштеген мигранттар кайра өз өлкөсүнө келип, өз жумушун кылганда өз ар кандай шарттарды түзүп берүүгө талап кылынып жатты да бүгүн. Сиз аймактарда каржылоо 8% өстү деп эдиңизби? 2019-жылдын жыйынтыгын айттыңыз да, э? Жети айынын. Ошондо жалпы суммасы менен айта аласызбы? Канча сумманы ушул сиздер региондорго багыттадыңыздар? Мындай да. Былтыркы кезде биздин кредиттин портфелибиз 12,3 миллиард сом түзсө, азыркы кезде 13,3 миллиард сом түзүлдү, 1 миллиард сомго көтөрүлдү азыр биздин кредиттин портфелибиз. Бул бүт ош сфераларды түзөт. Кайра иштетүү, айыл чарбасын каржылоо, өндүрүш и соода саттыкта кошулган кезде да. Бирок акыркы кезде 20% кайра иштетүүгө, 21% кайра иштетүүнү каржылоо койду да. 2019-жылдын жыйынтыгы боюнча. Саны эриптештирүү маселеси абдан орчундуу болот да азыркы кезде. Биздин банк тарабынан РСК 24 деген мобилдик тиркеме иштелип чыкты. Бул мобилдик тиркемеде налогтордун төлөмү 1 сом да. Башка штрафтардын же болбосо бюджеттик төлөмдөрдүн комиссиясы жок. Бул мобилдик тиркеме аркылуу төлөсө болот. Бул саны эриптештирүүнүн эң чоң бир кадамдарын банк тарабынан жүрүлгөн кадам деп эсептейм да. Түндүк боюнча азыркы чоң иштер жүрүп жатат. Себеби дегенде сиз өзүңүз билесиз, банктар бул ГРС, нотариальный системалар менен биз тыгыз иштейбиз. Ошол немесин кагаз жүрүмүн жоготуу үчүн азыркы бул санарип иштештирүү иштери жүрүп жатат азыркы кезде. Мындан сырткары кошумча айтып кетейин, бизде Кыргыз инкассация деген компания менен, бул дагы мамлекеттин компаниясы, биз биргеликте мобилдик офис түздүк да. Алыскы райондордо мына быйыл 3 ай болуп калды, пилоттук түрдө алыскы райондордо мобильный офис аркылуу тейлөө жүргүзүүнү азыр ишке киргиздик. Бул кандай? Бул машина келет, ошол жерде бир мектепте банктын офистери жок кездерде келет, бир 4-5 саатка банктын өзүнүн кызматын көргөзүп, экинчи айылга барып, анан 3-айылга барып ушундай жүргөн мобилдик түрк немеде болду да, көчмө офис жүргүздүк да. Бул пилоттук түрдө келип баратат.